Өлгөн адамдын тагдыры чечилди. Өзүңдүн тагдырыңды чечти. Намаз окуп атасыңбы? Орзо тутуп атасыңбы? Куран окуп атасыңбы? Ой, аялың менен жакшы жашап атасыңбы? Күйөөңө жакшы мамиле кылып атасыңбы? Илим алып атасыңбы? Жаштыгыңды кантип колдонуп атасың? Аракет кылып атасыңбы жашоого? Бутка турганга аракет кылып атасыңбы? Же жатып алып эле баягы Алматы жозулушту менин бир досум бар. Асманга түкүрсөм дейт, бети бет түш дейт да. Аз баары ошондой асманга жетти түкүрүп бетине түшөт, кайра күн күнөөлүү баягы түкүргөн өзү эмес да түкүрүп күнөөлүү бетине түшкөнчө. Ошондой болбош керек. Өнүгүп өсүүнүн алдында дайыма аракет кыла бериш керек. Мусулмандын мына караган мен бир сонун нерсе айтып берем. Пайгамбардар күлү күчтүү болуп туруп, күчү бар, акылы бар болуп туруп, үй бүлөсүн кедей чыдап кетсе ал бизден эмес деген пайгамбарыбыз. Мотивация о. Просто биз кылгыбыз келбейт да. Жайлоодо жан баштап жатсам сонунда. Биз ырыбыз ошол да. Балдарыбыз керелден кечке тың монтип үйрөнө беришет. Кытайлыктардын кара тетиги боякка чейин кирип келишип турчу, субханалла, кечке чейин балдарын жана машинамда тутатчу. Биздикилер только жайлоодо жатып эле жыргап эле жүрүшүбүз керек да. Жок, андай эмес. Өсүштүн айласы болуш керек да. Келатам тетиге Жумгал деген жерде бир эмеде балыкчы биз айткан, Жумгал кире беришти. Анан ошо балыгын жейин деп барып карасам, мындай карасам бир киши жатат. Кейдим да таң көр дүйнө. Алланын элчиси пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өлгөндөн төрөлгөндөн өлгөнгө чейин илим алгыла деген. Бул төрөлгөндөн өлгөнгө чейин аракет кыл деген сөз. Тур бутуңарга тургула, бай болгула, жакшы жашагыла, сонун жашагыла, ахиретиңерди унутпагыла деген нерсе бир карасаң тиги жерде жатат. Мас болуп жатат. Кейдим аябай кейип кеттим. Атаң көр, ушуларды көрүп биздин жаш балдар ушунча болот экен деп атпайбы азырчы. Мынакей бүгүн эчтеке болбой калды, мына бүгүн Алла бербей койду. Мына бүгүн банкрот болдун. Алла бир жагын жапса 9 эшик ачык турат дагы деле. Эч качан Алла Таала пендесин чыдап салбайт. Сенин болгон сен кадамыңды көрөт. Алла айтат, силерди Алла Таала айтат, биз инсанды даиф, алсыз кылып жараттык дейт да. Бирок биз аларга жол бердик дейт. Алла бизге жол берген, биз аракет кылышыбыз керек. Эч качан жатып албаш керек мусулман. Жатып албаш керек. Алма буш оозуңа түш деген ал бейиштеле болот. Буяктан силерге эч ким жакшы нерсени убада кылган эмес. Бул дүйнөдө намаз окуп Алла деп чакта берип турган болсоң, субханалла, бай болуп кетирген болсо, анда бүт эле тетиги көчөдөгү баардыгына о Алла деген болуп кетмек. Дейт деген нерсем намаз парз, ал Кудай менен ишиң ал, сен кылбасаң күнөөкөр болосуң. Бирок Алла Таала субханалла намаз окуп алла, эчтеке кылбагыла деп айткан эмес да. Алла Таала аракет кылгыла, жакшынакай жашаткыла, сонун болгула, жашоонун жакшылыгын көргүлө деген да. Бул уже мен уруша баштадым уже. Ошондой, просто кебелдеп өткөзөсүң.